Бул жерде сел агат и ал жерге наркы бир адырдан суу түшөт да. Бул жерге өтө көп объемдогу суу түшөт. Так, азыр суу бияка келип агат. Эми биягын караңыз. Суу келип туруп, могул жакта дальше суунун жолу жок болуп калып атат да. Көрдүңүзбү? Мына бияктан суу агып келди, почти что бир канал деп кое береличи сууну. Мына көрдүңүзбү? Мына дальше мына келип суу мына канал токтоп калды да. Я. Мына. Көрдүңүзбү мынакей? Бияка дальше эме жок болуп атат да уже. Ушуну биз эртеңден баштап полностью карашыбыз керек. Азыр тетиги жагына барганда көрөсүз, бул барып туруп могул жерде үйлөр бар экен, полный чаят. Устакана бар. Ооба, устакана бар. Жана алдырбадык белек ошол. И азыр могул жердеги жолдун боюндагы бир беш алты жанагы кафе, эмелер бар экен. Шашлык, алардын баарын снос кылыш керек экен. Иначе ничего не получится. Жүр эле көрөлү. Аркада тебирик. Я. Жок, азыр бияк менен жол менен агат булчу эмечи. Бул жол менен агат азырчы. Чукурдагы бул эски селевой да, сел түшөт. Ооба. Былтыры тазалаганбыз, мына Замирбаев өзү да билет, жарымына чейин тазалап, кийин жарымы калып калган да. Ооба. Азыр бул көрсөт. Көрсөт. Так, могулардын баарын алыш керек болот. Көрдүңүзбү? Мунун ичинде көрүнөт, мындан кирип көрбөйбү? Ооба, көрөбүз азыр. Так, могунун баарын алыш керек. Көрдүңүзбү мына? Могу үйдү алыш керек мына, карачы. Чайкана могу? Так, могу чайкананы срочно алыш керек. Төрага, көрдүңүзбү? Мына, могуларды, могуну строенияны, могуну бүт мына кара каналдын үстүнө салып алган да. Могуну завтра полностью эки жагынан бери те эмеге чейин. Төлөкөн жол кайсы жол эле? Каналга чейин. Каналга чейин. Ооба, канал барып мына суу түшүш керек да. Түшүндүңүздөрбү? Эртең срочно Максат архитектор менен чогуу келип, архитектор каякта жүрөт? Келген жокпу? Так, могуну мына көрдүк, мына каналдын үстүндө турат. Могуну полный алыш керекпиз. Төрага, көрдүңүзбү, мына каналдын үстүндө турат мына. Полностью үстүн куруп алышкан экен да. Ай, полный тет жактан баштап тазалап кетишибиз керек да. Тракторду түшүрүп туруп, акырын тазалап бияка кетиш керек. Эми убактагы үч төрт үй бар, баарын алыш керек. Иначе ничего не получится у нас. Мына могуну ал, мына көпүрөнү ал. Мына үстүндө жакта жол бар экен, тактагыла. Жол бар, а? Көрсөтүп карайбыз. Ооба, жолу болсо мына воротаны эметкиле дагы жапкыла. Могуну да алыш керек көпүрөнүчү. Мону чоңойтуш керек, могуну алыш керек. Так, идемте дальше. Аякта вообще завал, нар жагычы. Мына тосуп алган полностью, туурабы? Булардын босатысын эле токтойт. Ооба. Могу эме да, канал да. Канал селевой. Ай, тетигин да алыш керек. Могуну да алыш керек. Көрдүңөр, полностью алып, мына могуну да алыш керек. Я. Туалет. Ай, ха, туалетинде слифи эмеде турат. Мына арык. Оны ачыш керек. И мына сел арык бияк кетти. Көрдүңүзбү мына? Мына көрдүңүзбү мынакей, сел арык жок уже. Я. Устакана бар. Ооба. Мына сел арык каяка кетиш керек эми суу? Хорошо, азыр суу келди, биякты чайыпчы, каяка кетет дальше суу? Шеф мынандай кетет. Я. Былтыр эң көп жерден түшкөн да. Ооба. Мына жерде селкана бар. Жык толуп калганда тазалатканбыз. Мындай кетет. Тосулуп калган экен да. Все, значит, олардың баарын ертең аштырышыбыз керек, эме. Көрдүңбү? Мына бүт баарын мынаны такалап алып, мына карап ачыш керек мулардын баарын. Я. Фундаменттерин. Ооба, мына арыкты восстановить этишибиз керек да, кайтыпчы. Арыкты кайтып ордуна коюшубуз керек. Мону өткөндө айткам го сени жап деп, дагы эле жаппапсың го сенчи. А чол ishlarini qilyapman, shef. Жок. Давай, эмени. Так, Замирбек Башевич, эртең алып келип полный талкалагыла, түшүндүңбү? Эртең полный алып келип талкалап, мына бу жолду, каналды ачкыла. Эртең кара, из-за него бу жерде вообще чаят. Полный ар жактан талкалап, бузуп алып келип, мына алгыла. Мына. Арыкты ачып, ооба, наракка түшө турган кылып коет, түшүндүңөрбү? Бул баары түшүнбөйт булчу. Уже миң жолу, уже канча жолу айтып атам буга. Assalomu alaykum. Alaykum. Qo'y cho'zaman kelmay sizni. Den sog'ligingiz yaxshimi? Так, олардың бардыгынчы, так, эме, оборона. Эртең олардын баардыгын барып башка жака арендовать. Урматтуу достор, милдеттүү камсыздандыруу 1-сентябрга жылды деген бул жалган кеп. Андыктан укук коргоо органдары сиздерге кайсыл күнү, кайсы жерден болсо дагы айып пул салып коюшу ыктымал. Сиздер биздин онлайн кызматыбызды көрсөңүздөр болот. Азыркы күндө шаар ысык, жолдор тыгын, сиздин убактыңыз дагы жок болуп калышы толук ыктымал. Андыктан бизге өзүңүздүн документиңизди жибересиз, биз сизге кайра 5 мүнөттүн аралыгында полисти дайындап жибере алабыз. Андыктан төмөнкү номерлерге чалып, күнбү түнбү байланышсаңыз болот. Сен көрдүңбү, бул жерде койбосун мына машина. Topyapmiz, sizlarmiz. Полный эчтеме койбогула. ГАИни чакыр дагы, бүт баарын жүктөп алып барып штраф стоянкага. Түшүндүңбү? Все, давайте. Я. А. Так. Эмеге, каналга түшөбү? Уже мына канал. Все, значит, көрүп коелу. Все, значит, моягын эметишибиз керек экен, а? Саламатсыздар, саламатсыздар, тартып кандайсыздар? Ушул бурчтан мынадан түшөт да суу. Мына жерден түшүп, мынадан мына тиникеден суу өтөт өзүчө. Тиникени алып салыш керек. А, тинике. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бисмилла. Кандай, жакшысыздарбы? Ден соолук жакшыбы? Демде отурасыздарбы? Ооба, иштерибизге ийгилик келген. Ушу элибизге, журтубузга, кылып аткан иштерибизге ийгилик болсун. Амин. Президентибиз Ташиевке дагы, Садыр Жапаровго дагы Аллахтын ден соолук берсин. Амин. Бизге дагы ден соолук берсин, өмүрүңөргө береке берсин. Амин. Ушу элибиз, журтубуз үчүн бар болгула. Амин. Рахмат, айтканыңызга келсин. Рахмат. Саламатсыздар, кандайсыздар? Бияк жизнь малина го, бияк. Ажеке, саламатсыздарбы? Бияк жизнь малина го. Кандай, кызым, жакшыбы? Кандай, саламат, кандай, жакшыбы? Карачы, кандай сонун, не, карачы. А, ошондо биз мына жерди ачышыбыз керек болот экен, а? Я. Мына канал. Мына канал. Ушу чекеден баштап кетишибиз керек экен да. А. Ооба, мында алыш керек. Мынаны алыш керек. Эме, Замирбек Башевич, эмне болду? Мына суу. Все, давайте, работаем тогда. Эртеге с утра прямо ушуну жасашыбыз керек. Эң чоң суу жерден түшөт. О, эң чоң суу жактан түшөт, ооба. Мына сууну карасаңыз. А. Жерде дем алып отурсаң, а? Араганга кеткен чоң канал ушул канал. Мына Мына кайырма, мына Мына кайырма менен кетет. Жаңы арык. Экиге бөлүнөт жаңы арык. Бири жарымы жаңы арыкка, жарымы кайырмага бөлүнөт. Кара, мындай жер эч жерде жок да. Карачы, кандай сонун. Значит, биз азыр ушул сел арыкты жанагы жерге чейин ачып барышыбыз керек да. Сели уловить бар. Ошол жерден алып келишти. Жер бар. Толуп жери бар. Нарактан жанагы эме ажеке куюп келди го лоток. Ошол жерден сел келип туруп, бир жака жабышып калып атат да, и тосулуп калып атат. Жогору жагы дагы бар. Эки жактан, бир жактан жаңы лоток түшөт, жогорудан дагы сел түшкөн. Арагы дагы бар да. А, нар жагы дагы барбы? Баягын еще бар жашаган. Азыр башынан эле көрсөтүп Дагы бир көрүңүз эле. Основной тоодон түшкөн сел келип туруп уловить бар. Ошол жерде Тазалаган жакта отур. биз тазалаганбыз. Тазалаган. Ошол жерден анан кетет да. Тазаланган. Тазалаганбыз. Ошо. Ушунун башы. Башы ошол. Азыркы лотоктон жогору жагы. Адырлардан сулар топтолуп кетип, бир айдан. Анда ушул жакта тазалашыбыз керек экен да. Ал жерди бир көрүп коюшубуз керек. Көрүп коюш керек. Анан азыр Былтыр тазалаганбыз. мына көчө Көрөлү. бар го. Все, значит, биз полностью арык тазалашыбыз керек экен да, кара. Эч нерсе калбаптыр да, бак болуп кетиптир. Нар жагычы? Нар жагы да ушундай бардакпы? Тет үй салып алыптыр, кара. Анан сел болду дейт. Так, эртең ээлерине түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, полностью эметкиле. Ачыш керек баарын барынча. Так. Так, значит, биз азыр моунду алыш керек экен, көрдүңөрбү? Мына кара, моуну ары жака алып, мына үйдүн дагы караш керек экен. Замирбек Баевич, полностью те башынан баштап, ичине экскаватор түшүп алып, казып келиш керек экен да. Башынан кичине казып баштаган. Ооба. Дальше продолжим. Муну желательно эмен өзүнө айтыш керек, Руслангачы. Я анда МЧСке айтабыз, эмеге, Бобик Эргешевке айталы. Бул жерде жок экен да арыгы. Ай. Ооба, значит, эртең полностью. Архитектура келдиби, каягында жүрөт? Чалсаң архитектурага. Көрдүңүзбү, мына баардыгына киргизиш керек экен. 6 метр керек болсо, 10 киргизиш керек экен. Мына, көрдүңөрбү, моду алып, полный архитектурага, көрдүңүзбү? Мына бияктан я Канализация. Мынаны эме сатабылардын, караң, мына канализация чыгат экен. Xush kelibsizlar. Televizorda ko'rib, sizni qilayotgan ishlaringizdan biz mamnunmiz. Rahmat. Xursandmiz. Rahmat. Onajonlar sog' bo'lsin, oldingizdagi bolalaringiz ham sog' bo'lsin. Rahmat. Mana shu mahallani kattalarimiz biz, cho'nglarimiz. Mana o'rtog'im, cho'nglar. Biz hozir bir joyga ketuvga kelyapmiz. Rahmat, o'g'lim, boshlagan. Кудай кааласа, ооба, эртең эмеде Эшматовадан баштап мына немеге чейин, Түлөкөнүн жолуна чейин арыкты тазалайбыз. Mashalloh. Арыкты тазалап, ичинде бактарды баарын кыйып алып, мына туура эмес кылыштардын баарын алып, снос кылып, арыкты тазалап эметпесек болчудай болбой калыптыр. Mashalloh. А? Nima tushadimi, anaqa nima? Lotog'mi? Түшөт, түшөт. Машалла. Аха, бапты, жакшы, жакшы, бапты. Бул жерде жок уже, кара, мына. Мына, кара, кичинекей болуп калыптыр. Муну чоңойтушубуз керек экен. Жок эле. А? Жок эле. Мына сатарларны, мына да караңыз, мынакей эмелерди. Саркынды суулар. Видите, значит, канализация ушул жака чыгат, ушул жака чыгат экен. Я. Ушул тоолордон суу арык менен агат да. Если чи эгер дагы сел боло турган болсочу, мына биздин кылган мээнетибизчи, мына жолду жууп кетет. Если могу арыкты срочно тазалабасак, мына кылган мээнетибизчи полный. Ооба. Вообще ни к чему, да? Мындан мына жак 6 метр, бул жак 6 метр. 6 метр бул жакка, 6 метр бул жакка. Түшүндүңүз да? Ассаламу алейкум. Ажеке, кандайсыз? Сиз жакшыбы? Башка тынчпы? Жүрүсүз? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Кандай? Ассаламу алейкум, ажеке. Кандай, жакшыларбы? Ажеке, мен шаардын беримин. Токторбаев. Мынабу каналдан 6 метр жылышыңар керек. 6 метр, нарагы 6 метр, бери жагы 6 метр. Мына арык тазалабасак болбойт. Тияктан баштап, башынан баштап, мынабу села уловительден баштап, мына Төлөкөн жолуна чейин полностью тазалап барабыз. Ошого кичипейилдикке эртең балдар келет, архитектура, муну ачып койгула, макулбу? Ачып, эми жаппагыла, пожалуйста. Хорошо, ажеке? Эшикти ачып коюп, чыгып кетели. Ассаламу алейкум. Аха, азыр биз мынаны даярдап алсак, мынабу асфальтыбыз ит болот экен да. Бир сел менен жабып, я. Асфальтты сыйрып көтөрүп кеткен. Ошону көтөрөт да. Все. Түшүндүм мен. Азыр давайте көрөлү. Тетиякта эме бар, эме, акварель. Жанагы Жана сыйлаганыбызга. Ооба, села уловитель бар. Ооба. Азыр дамба есть, ары суу кармалды. Ооба. Дамба дагы көбүрөөк суу келиши мүмкүн да. Мына канал. Эй, Жарып кеткендер. Суу объем чоң келет. Все, значит, так, Замирбек Башевич, мынанын 6 метр бул жака, 6 метр бул жака. Түшүндүңүз да? Архитекторуңуз келдиби? Кана архитектор? Ну, түшүндүңүз, э? 6 метр эки жагына тең. Муну срочно тазалаш керек экенбиз. Прям срочно. Тазалабасак, иш чатак, балдар. Мынабу жасаган асфальтыбыз вообще ни к чему болуп калат. А, мына туурабы? Ай. Мону да көтөрүшүбүз керек экен. Так, мону 6 метр. Түшүндүңүз, а? 6 метр трактор жүргөндөй болсун. Хотя бы 1-2 метр алыш керек глубину. Бул жерди былтыр Акбар эле көз тазалаган, ой, быйыл тазаладык, а? Эрте жазда. Ооба. Так, Замирбек Баевич, 6 метр, 6 метров туда, 6 метров торага. Көрдүңүзбү биздин ишти? Ай. Так, могуну аласыңар. Көрдүңүзбү, 6 метр. Могу эме карап көргүлө мунучу. Могунда көтөрүшүбүз керек болот экен, а? Я, а? Буну жаңы эле, былтыр эле жасатканбыз. Ооба. Кана уловителибиз каяктында? Ооба. Мына жол менен кетти. Ооба, туура. Ушул жер экен, а? Ол жактан бир кесип, ол жактан экинчи. Только бир. Ооба, и жок, эки жактан түшөт экен да. Эки адыдан түшүп, монтип измейка менен барып наракка агат экен. Эки кокту. Аха. Урматтуу коллегалар, бүгүнкү кечки рейдибиз ушу менен аяктадык. Азыр фонтан ачылышына барыш керек да. Бүгүнкү кечки рейдибизди ушу менен аяктадык. Бир новшество болду, төрагабыз да биз менен жүрүп. Эртең менен дагы, эртең менен тетиги эмеге кошуп алабыз. Эртең менен саат 6да. Так, урматтуу коллегалар, бул жерде азыр в основном жумуш МЧС менен биле турган жумуш экен, а? Анда сиз эртең менен тазалык зеленхоз менен чогуу бирде келип, отдельно келип, элдерге баарын айтсаңыз, ичиндеги жанагы тал теректерди полный кыркып, өздөрү кыркып алышсын. Бул бир. Экинчи, сиздин бригада, архитектура, кадастр полностью келип, кадастрдын кереги жок экен. Архитектура полностью водоохранный зонаны оң жагын 6 метр, сол жагын 6 метр эмени бергиле, пускай жылдырышсын. Жылдырышкандан кийин уже экскаватор өтөт. Мына жерден баштап туруп, көпүрөдөн баштап до конца ылдый наркы Төлөкөн жолун алып түшүп кетебиз. Все, усиленныйраак иштеш керек болот, урматтуу жетекчилер. Азыр эгер биз бул жолду жасабасак, азыр мына селакты даярдап казып койбосок, эртең мынабу Күрөңкеево жолду тим эле как семечки смоют. Канча деген акчабыз на ветер выбросим. Поэтому азыр мына жолду, эме, сел арыкты кровь из носа надо закончить, кровь из носа. Түшүндүңүзбү? Соответственно, сиз болосуз. Итак, бизге эме боюнча, Замирбек Баевичтин убактыбыз жок. Сиз өзүңүз ответственный, өзүңүз карайсыз, МЧС менен чогуу иштейсиз. Эме менен дагы МЧС эртең чакырып көргүлө, хотя бы соляркасын куюп берели, техникадан жардам берсин. Мен Бобек Киргизовичке өзүм да чалып айтам, деме, солярка бар, солярканы беребиз. Ушу эмеден баштайт, их работа барабы, туурабы? Немеге чейин казып берсин да, тиги Түлөкөнгө чейин. Сиз сүйлөшүңүз, переговор эмени ведите. Все, башка эме жок. Ушу менен бүгүнкү рейдибизди аяктадык, кечки рейдибиз. Ооба, азыр кечинде фонтанга барабыз. Давайте.